Амарал муъминина бима амара бихил мурсалин. О элчилер, адал тамактарды жегиле. Ва амалу солиха, жана жакшы амалдарды жасагыла дейт. Көңүл буруңуздар. Биринчиден, адал тамактарды жегиле дейт. Арам эмес тамактарды. Бул адал тамак деген бүт Аллах Таала уруксат берген тамактар. Ошол адал тамакты жегенден кийин эле аяттын аягында караңыздар. Ва амалу солиха. Солих амалдарды кылгыла дейт. Адал тамактар жегенден кийин солих жакшы амалдарды кылгыла дейт. Алымдар айтат: "Фаакулул халал юину алал амали солих." Адам адал тамакты жесе, ошол жеген тамагы жакшы амалдарды кылууга жардам берет. Жана ошол кылган амалы кабыл болушуна себеп. Жеген ырыскысы таза адал тамагынын артынан кылган сооп амалы кабыл болот деген сөз. Ошол сен солих деп жакшы деген амалың кабыл болот деген сөз. Ал эми адам арам тамак жесе, биринчиден амалга кабыл болбойт, дуасы кабыл болбойт. Жана арам тамак адамды жалкоо кылат, ныксыратат, шалдыратат. Эч нерсени кылгыз келбей жашоодо өзүнү оор сезет, ибадаттан рахат албайт. Себеби арам тамактын ашказанга киргенден ал адамды булгайт, жүрөгүн булгайт, денесин булгайт. Арам тамак жеген адамдар ибадатга тоодой болуп калат, Алла сактасын. Жакшы сөздөр жакпай калат, намаздар жакпай калат, зикир кылган жакпайт. Эптеп эле курсагынын айласы жана эки буттун ортосундагы шахваттын айласын көздөп жашоодо мал сыяктуу болуп калат. Ли аннал харам сакула фи бутунихим ва кулубихим факассалахум анит таа. Себеби арам нерсе жей бергенде курсагына арам тойду, жүрөгүндө да арам толду. Мына ушул нерсе ибадаттарды кылуудан, жакшы иштерди кылуудан тосуп салды. Себеби бул ибадат, Куран, Аллах Таалага жакындоо болгон нерселер бул нур, а нур менен караңгылык бирикпейт. Ошондой эле адам адал тамактарды жеп жүргөн адам, алхамдулилла, ал ибадаттага жеңил болот. Ибадат кылган сайын рахат алат. Ошодон түнөк табат, жүрөгү жумшарат, Аллах Таалага жакындайт. Муну жашоодо деле ар бир адам өзүнүн практикасында сезет. Кээде бир адам менен ушуп кетсеңиз, же өзүңүздүн бир туура эмес сүйлөп алган сөздөрүңүздү сезгенде кандай жүрөк ооруйт. Же адам билет бир жаман иштер жасап алганда кандай бушайман болуп, көңүлү чөгүп, ал эми жүрөк карайып отуруп калса, акыры барып жакшы жаман ишти жасаса деле бушайман болбойт. Көңүлү дагы ооруп койбойт. Себеби ушу жүрөк карайып толуп калган адам барып сезбей калат. Жакшы иштер жасайын десе, умтула албайт, чыгына албайт, жүрө берет, шалдырап, ныксырап, жалкоолуу армап, кайдыгер болуп уланып жүрө берет. Аяттын аягында инни бима та'малуна алим. Мен силердин эмне кылып атканыңарды билүүчүмүн деп айтты Аллах Таала. Бул аяттан дагы түшүнсөк болот, инсан бир амал кылып, сыртында бир жакшы көрүнүп, ичинде ихласы жок, сырткы көрүнүшү менен ички көрүнүшүн карама каршы келишинен сак болсун. Сен адамдар үчүн жакшы көрүнүп, бирок ичиңдеги жаман нерсени көргөзө албашың мүмкүн. Бирок Аллах Тааламдын алдында адамдын сырткы да ички да абалы ачык айкын билинип турат. Ошондон адам амал кылганда эмне үчүн кылып атат, ким үчүн кылып атат, сырткы көрүнүшү менен ички көрүнүшүн оңдош керек. Ал эми адам кайдыгер болсо, сырткы көрүнүшүн оңдоп, ичине кайдыгер болуп унутуп калат эмнеге оңдоп атканын. Адамдардын алдында сыртыбыздан көрүнө берет жакшынакай болуп, бирок ички жүрөгүбүздүн төпкөрү адамдар жок кезде кандай абалыбыз? Силер эмне кылып атканыңарды мен билем. Эмнени ойлоп атканыңарды, эмнени көздөп атасыңар бул дүйнөдө? Мен билем, дейт Аллах Таала. Мына ушул аят эки нерсени камтыйт. Адам баласы коркпосун. Биринчиден, жакшы амал кылгандайын анын сообу жоголуп кетпейт. Кайсыл гана амал кылбаңыз, сөзсүз анын натыйжасын аласыз. Кыпындай болсо да сообун аласыз же күнөөсүн. Натыйжасы, асары бар. Аллах Таала аны унутуп койбойт, аны таштап койбойт. Сообу болсун, күнөөсү болсун, Аллах Таала билет, аны жаздыртат периштелерге. Кыямат кайымы келгенде жакшылык болсо жакшылык, жамандык болсо жамандык. Экинчиден, адамдын сырткы кылган амалдары менен алданып калбасын. Эл менен кошула жүрөм деп коюп, бирок ички дүйнөсү оңдобосо, ушул нерсеге адам өзүн өзү оңдобой эле эл менен кошулуп жүрө бербесин. Адам өзүнө да көңүл буруп, ниетин, ихласын, ички амалдарын карап назар салып жүрүш керек. Себеби Аллах Таалам сенин ички амалдарыңды карайт. Мен билем силердин эмнени кылып атканыңарды деп айтты.